Күндөн слабый болуп, каражат жетишпей ошо мен боорум берип, 2 жетим калабы болсо жардам берип койсоңор болор. Саламатсыңарбы кыргыз элим. Менин атым Алымбек. Ушу Альва Коз деген оору менен ооруйм. Муну билгениме 1 жылдан өтүп калды. Ошо алсыратып, арыктатып, түнкүсүн уйку жок болуп, күндүз да бир аз үзү уктап, бир аз аябай эле кыйнап атат. Температура болуп эле чирыгып, ошо. Алымбек айтсаң, мисалы бүгүнкү күндө ичиңе суу толуп, ошол ыңгайсыздыкты жаратканда, мисалы мурдагы Алымбек бүгүнкү күндө азыркы Алымбек менен мурунку Алымбектин айырмасы аябай чоң болуп атат да. Ошону айтсаң, мисалы азыр бир канча жолу суу толду ошондо ичиңе? 2 жолу. 2 жолу суу толду. Ошону да айтсаң, 2 жолу. Ошо ичке суу толуп, ичим аябай толуп, баса албай кыйналып, ошо 1 жылдын ичинде 2 жолу ошондой эмеге кабылдым. Мына азыркы учурда дагы ошо толуп атат. Ошо буга чейин да видеолорду көрүп, жана кыйналып канча жылдан бери төшөктө жатып, анан Азамат байкенин видеолорун көрсөк, ошо адамдар барып пересадка кылчусу пересадка кылып, дарыланчусу дарыланып, жакшынакай оокат кылып жүргөнүн көрүп алып аябай үмүттөнөт экенсиң. До операция, после операция болуп, Москвага чейин барып иштеп келгендери да бар экен. Ошо видеолорду көрүп, мындай үмүтүң болот экен да, алдыга жашоогочу. Анан ошондон Азамат байкеге кайрылып, ошо туугандар болуп кеңешип, анткени көп адамдар көп мындай жакшы болуп кетишиптир. Айыгып, үй бүлөлөрү менен жакшы жашап, ошо мен да өзүм да ошолорду көрүп алып, өзүм да ушундай жакшы болуп кетемби деген үмүт бар, буюрса. Ошо мен да өзүм да жаш кезимде атам каза болуп калган. Ошо азыркы учурда 2 баламды көрүп мен да эмне болуп кетет, если аларды көрүп да жаман ойлор келе берет экен. Алардын тагдыры эмне болот? Дагы ушу оору жаман экен, ушу жада калса жакшы сөзгө муктаж болуп калат экенсиң. Бирөө менен сүйлөшүп, жакшы сүйлөп, эметсе кичине ооруңду унутуп, бир туган уруктар, айылдаштар жакшы сөздөрүн айтып, жардам берип, дарыгерлер уже айтышты, пересадка уже кыл срочно дегенден ошо кайрылып аттык эле сиздерге. Азыркы учурда ушу каражат максаты каралат экен бүт жерде. Өзүбүз бир туугандар өзүбүз акчаларыбызды чогултуп, бул баланын да достору, мурда чогуу иштешкендери дагы жөн отурбай, алар да өзлөрүнүн аракеттерин жумшап, колунан келген жардамдарын берип атышат, Кудай буюрса. Ошол дагы жетишсиз болгондуктан ушу кыргыз элибизге
кайрылып жатабыз. Кыргыз элим, туугандар, силерге кайрылуубуздун себеби ушул кайным 1 жылдан бери катуу ооруп келет. Күндөн күнгө ылдыйлап чөгүп келет. Биз үмүт кылып келгенбиз, жакшы болуп кетет деген үмүт кылып дарыланып келгенбиз, бирок врачтардын, профессорлордун диагнозу боюнча жакшырган жок. Кайра күндөн күнгө алсырап кетип баратат. Кайным жаш, 28 жашта, 2 баланын атасы. Ошо 2 баланы жетим калтырбай, атасы менен чогуу өссө деп ойлойбуз. Ошонун себебинде азыр Индияга пересадка печени деп врачтар ошол жака жиберип атат. Тез арада баргыла, тез аранын ичинде деп атышат. Ушу тез аранын ичинде кетип баралы деп аракет кылып, ушу биздин эл журттагы көп түкүрсө көл болот дегендей кайдыгер карабай бизге жардам берет деген максаттабыз. Бул бала да өзү атасыз чоңойгон, ошондой болуп өзүнүн балдары дагы атасыз калбашын тилейбиз. Биз бул жерден Азамат Баяматовду тандаган себебибиз көпчүлүк эле кайрымдуулук фонддору бар экен. Алардын баарын изилдеп, далилдеп, туугандар болуп кеңешип, кептешип, анан бир чечимге келип, ушул Азамат Баяматовдун видеолор, роликтерин көрүп, анан алдабайт экендигин билип, ошол Азамат Баяматовго кайрылдык. Чоң жардам берет деген ойдобуз, Кудай буюрса, аман эсен барып, айыгып, үйгө аман эсен кайтабыз деген тилектебиз. Ошол Индияга барып, жакшырып келгендердин дагы видеолорун көргөнсүздөр бул убакта. Эстер маалымат бар, ошол дагы айтсаңыз. Саламатсыздарбы, менин атым Нурзада болот. Алымбектин келинчеги болом. Бүгүнкү күнү ушу катуу илдетке кабылып турабыз. Ушул кыргыз эли менен жардам сурайт элек. Колдон келишинче жардам бергениңиздерди суранат элебиз. Ошол азыр чындыгында оор акыбалда турабыз. Сиздердин жардамыңыздарга муктажбыз. Турмуш курганга канча жыл болду? Турмуш курганыбызга 6 жыл болуп калды. 2 баланы тарбиялап өстүрүп атабыз. Ошол эми ушул эл катары бир үй бүлө болуп, толук үй бүлө болуп жашап кетебиз деген үмүт менен силерге кайрылып жатабыз. Карындашым, сен азыр ушул дарттан мисалы жакшырып кеткенин көрүп, бир жакшыраап алгандарын көргөндө кандай коркунуч бар жашоодо? Эми бул жакынды жоготуш аябай оор. Жакында эле ошол апабыздан айрылып калдык. Ошондо да сезип, абдан жаман нерсе экен бул. Анан ушу жолдошуман дагы айрылып калбайлы деп аракет кылып, ушу туугандарыбыз дагы жардам берип атат, аларга да чоң рахмат. Ушу кыргыз элиме, кайрымдуу элиме алдын ала чоң рахмат айтам. Саламатсыздарбы, менин атым Нурзада. Ушул Алымбектин келинчеги болом. Бүгүнкү күнү ушу биз бир жаман илдетке кабыл болуп турабыз. Ошол эми азыркы учурда ушул кичине кыйналып жаткан кезибиз. Тууган уруктарыбыз жардам берип атат, аларга чоң рахмат. Анан ушул кайрымдуу биздин кыргыз элинен жардам сурайлы дегенбиз.